министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кыргызстандагы кытай эл республикасынын атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси ду дэвенди кабыл алды жолугушуунун жүрүшүндө кыргыз кытай кызматташтыгынын учурдагы күн тартибиндеги актуалдуу маселелер боюнча пикир алмашуу болду өзгөчө басым айланма чүй каналын жана түндүк түштүк альтернативдик авто жолунун курулушунун алкагында кар көчкүдөн коргоочу курулуштарды куруу сыяктуу долбоорлорго бурулду акылбек жапаров белгилегендей мини министрлер кабинети өз алдына өлкөлөр ортосунда түзүлгөн соода потенциалын активдүү пайдалануу милдетин койду өз кезегинде элчи өз ара кызыкчылык туудурган баардык долбоор боюнча көмөк көрсөтүүгө даяр экенин ырастады